Барат эми, мына каяка барат? Бүт тегерек тосуп алыпсыз. Каяка барсын балдар? Мына карачы, каяка барат? Өзүңөрдүн территорияңды бекитип алыпсыңар. Этин силер жейсиңер, сөөгүн мэрия жейт. Давай, мынаны өзүңөр карагыла, урматтуу мугалимдер. Мына кара, мына каяка барат мына балдар? Канча, кызым, сен канча контракт төлөйсүң? Кичипейилдик айтып койчу, пожалуйста. 37 000, а? Так, эжеке, сиз канча налог эме төлөйсүз, контракт? Кызым, айтып койчу кичипейилдикке. Контракт. Силер канча төлөйсүздөр? Контракт канча төлөйсүздөр? А? 44 000, мынакей. Бул жерге кечиресиз, мына остановканы мэрия салды. 100 жолу айттык, остановкага стоянка. Так, агай, бир мүнөт, бир мүнөт. Просто автобус Так. ушул жерге ар 10 кадам. Так. Порядок буга чейин кылбадыңар. Так. Жаман кылып. Агай, мындай кылайлы. Азыр караңыз, мына жердеги мына коллапс баардыгы сиздин студенттериңиз. Бул жерде кайсы эме бар экен, мынакей. Ош мамлекеттик университет, Кыргыз Өзбек мамлекет университети, Ош технологиялык университет, Ош мамлекеттик педагогикалык университет и Ош көп профилдүү колледж дейт. Общий ушул жерде 48 000 окуучу окуйт экен, студент. 2700 мугалим болгону 343 000 төлөйт экенсиңер мусорго. То есть мен айтайын дегеним, урматтуу жетекчилер, силер мындай экен да, силердин өзүңөрдүн принцип ушундай экен. Мен керек болсо бул маселени өкмөттүн деңгээлинде көтөрөм. Бул маселени президенттин алдында көтөрөм. Силердики мындай экен да, моя хата с краю. Силер өзүңөрдүн территорияңа татынакай болсо болду экен. Мына шаар менен ишиңер жок экен да. Мына карагыла. Мына бүт баардыгы мына силердин жасап аткан ишиңер мынакей. Мына кара. Мына эки бет могу до конца студенттер, мугалимдер, могулар бар до конца мынакей студенттер, мугалимдер, мынакей до конца студенттер, мугалимдер. Баардыгы силердин машинеңер. Мына ГАИ айтсын, товарищ полковник, айтыңызчы, могу постоянно ушундай пробкабы? Күнүгө пробка. Вот видите, булар өздөрүнүн территориясын тосуп алган, буларга жанагыда эмеде принцип жанагындай. Этин булар жейт да, сөөгү мэрия жейт. А эл каяка жүрүш керек? Жок, мен сиз уруксат жок пока, жүрүңүз бери жака. Так, азыр мындай кылабыз. Могу жерден, товарищ полковник. Товарищ полковник, ГАИ. Азыр мояктан бир полоса кошкондо канча метр кошулуш керек? Бир полоса? 5 метрге чейин чыгыш керек. 5 метр и плюс 8 метр, 10 метр кошулуш керекпи? Так, урматтуу жетекчилер. Так. Сиздерден баардык келиштүү эмелер. Так. Канча муга неме келди? Агай, сиз ошгусуз, агай, сизчи? Ошту. Сизчи, агай? Кыргыз өзбек, сизчи, агай? Ошондо төрт, дагы бирөөсү проректор келиш керек болчу, а? Келди го. Жок, Колледж. Ооба, урматтуу жетекчилер. Могул жерде совсем бардак. Коллапс автомобильный, пробка, элдер жалоба кылып атат. Менден авария болуп атат. Силердин эч кандай жанагындай бир мер не принимаете. Силерге ушу акча болсо, студенттер канчалык көп болсо, Ассалому алейкум, туугандар! Сиздер менен Соц Савдо интернет магазини. Көрүп турасыздар, бул жерде миноксидил деген дарыбыз бар. Сакалыңыздарды, чачыңыздарды өстүрүп берүүчү дары болот. Мына бул жерде семиртүүчү дарыларыбыз бар. Женский здоровье деп коет. Могул жерде печеньге бар, почкага бар, нервке бар. Дары өтө жакшы. Простатитти лечение кылып берүүчү, куртту түшүрүп берүүчү дарылар бар. Жаш балдарга дагы болот, чоң адамдарга дагы болот. И бул жерде арыктатуучу дарылар бар. Арыктай албай жүрөмүн деген туугандарыбызга ак дакка жана псориазга моундай дарылар бар. Айтсаңыздар, доставка кылып беребиз. Санкт Петербург, Москва, башка областтарга, Кыргызстанга тоже доставка кылып беребиз. Сууга бар. Ооба, азыр. Ал бузулду. Ооба, урматтуу журналисттер, азыр мынакей биз кадастр турат, юристибиз турат. Бул жер мурда водозаборный эмне болгон? Станция болгон, э? Ушундай болгонбу? Бул жанакы текстиль ишканасынын водозаборный станциясы. Ошо менен бирге. Ооба. Ошо менен бирге менчиктештирилген. То есть бул жер Мелис Мырзахматовго өткөн, туурабы? Башка фамилияда жүрөт, бирок. Ооба, башка фамилияда жүрөт, бирок ошого караштуу киши. Так, теперь бул жерде канча скважина бизге өттү? Эки скважина бизге, мэрияга өттү. Так, дагы бир скважина боюнча соттобайсыз да? Иштер жүрүп, ооба. Скважина боюнча. Ооба, жер тилкелери боюнча общий. Общий жери боюнча, жетиликтери боюнча. Азыр могу Мырзахматов жерди талашып атабы биз менен, мэрия менен. Общий жер дегениңизде канча соток? 2,5 гектар жер. 2,5 гектар экен да. Все, 2,5 гектар. Кудай кааласа, бул жер алынса, бул жерде эң мындай суу, таза суу чыккан скважина ушул жер экен да. Объему көп суу чыккан жер. Эми мен ойлойм, бул Мелис Жошбаевич беле, Мелис Жошбаевич өзү эле өткөрүп берсек муну эл үчүн, шаардын тургундары үчүн, кой эми алсын эл депчи. Ага биягы деле жетет, татан эле жетет агачы, мен билем. Соттошуп атпайбы? Эми соттошуп атат да, соттошуп атат. Бирок биз дагы эметпейбиз, расслабиться этпейбиз. Биз дагы расслабиться этпейбиз, биз дагы алабыз. Кудай кааласа, алып, мэриянын баласын өткөрөбүз. Ошо кичине сабыр кылып туруңуздар. Бул жерди ал өзүнө кантип өткөрүп алганы боюнча УМСтен маалымат тапкан эмеспиз да. Так, УМС, так, кимде биз бар, УМС келген жок. Я айтып берип коюңуз. Бул жанакы азыркы Татан, ошол Ош Жибек комбинат болуп атабы, ошол жердин водозабор болуп атат да. Ошол жерди менчиктештиргенде бул дагы ошо менчиктештирилген актылардын ичинде ушул дагы ошол кирип кетип атат. Бирок соцобъекттин бир түрү да, мисалы, суу кампа, мисалы, суу. Ошол кезде. Ак Тура дарыясынын жээги коргоо зона деген бар. Ошондо кандай болуп калат? Сиз ушул жөнүндө айтып берип коюңузчу, башында мыйзамдаштыруу кандай болгон? Биз макулбуз, бирок мыйзамдуу, мыйзамсыз экенин сот чечет. Бирок соцобъектилердин катарында болгон ошол мезгилде Ош Жибектин ичинде. Аны менчиктештирсе боло беле, болбойбу? Менчиктештирген эми сот чечсин, карап берсин. Эми ошол мезгилде токтомдор ушундай чыккан экен. Бирок Акаевдин, билесиз да, мисалы, Аскар Акаевдин 1996 Бар. жылы Бар. чыккан Билесиз. токтому бар. Билесиз. Соцобъекттер. Ошону негиз кылып сотко берип атабыз азыр. Ошо негиз кылып сотко бердик, сотко бердик. Бул бир. Экинчиси, Ак Буранын наркы бетинде 3 гектар 80 сотук жери бар, Мелис Мырзахматовдун кайненеси Маликова Шааргүлдүн атында. Ак Буранын үстүнө дагы кызыл китеп. Кабарыңыз барбы? Ошол боюнча айтсаңыз. Бериңиз мага, документтерди бергиле анда. 3 гектар канча дейсиз? 80 сотик. 4 гектар жер экен да. Айзада, жазыңыз, мен силерге эметип маалымат берем. Сотко бергиле ал жерди дагычы. 4 гектар 10 сотук жетет да, туурабы? Все, түшүндүм. Урматтуу журналисттер, мен силер менен ар.